Эмдиги жылы студенттерди дагы ротация кылабыз. Мисалы, жалпы 10 000 бюджеттик орун берет экенбиз, ошонун 5000ин түндүккө, 5000ин түштүккө беребиз дагы, студенттерди толук ротация кылабыз. Түндүктүк студенттер түштүктөн барып окуйт, түштүктүктөр түндүктөн келип окуйт. Мен былтыр март айында тапшырма бердим элем, ушу быйыл 26-жылдын сентябрында ишке кирип кетсин бул деп. Бирок тилекке каршы, биринчиден, акча каражат кичине тартыштык болуп, анткени Шанхай кызматташтык уюму бизде өтөт, көчмөндөр оюну өтөт, официалдуу визиттер менен же болбосо мамлекеттик сапарлар менен дагы келчү президенттер көп. Ошондуктан бир жылга, кийинки жылга калтырылды. Жакынкы арада акча бөлүнүп берилет дагы, түштүккө 5000 студенттик орун, түндүккө 5000 студенттик орун, жети область, анан Ош, Бишкекке ошо жатаканалар, баардык заманбап шарттары менен ыңгайлашкан жатаканаларды куруп бүтөбүз. Эмдиги жылы сентябрда мына ушул иш башталат.